bilinçaltı gereksiz sözdür. Tuzsuz sözdür dep koyobuz. Paydasız sözdür. Mana ошол sözdör dagы биз үчүн убакыт ушунчалык үнөмдөлгөн. Ар бир убактыбыз үчүн жооп беребиз. Жөнөкөй пайдасыз сөздөр менен эле убактыбызды дагы албашыбыз керек. Бул тууралуу пайгамбарыбыздын хадисинде мин хусни исламин мари таркуху мала яанихи. Mala yani degen ушол gereksiz sözdür. Paydasız ana boş sözdürdü taştoosu adamdın Müslümanlığının en son bilgilerinin de Peygamberimiz bizge eskertip etti. Peygamberimizden bir hadisinde iki nersede mal Müslümanlar aldanat. İki nersede pushayman boluşat. İki nersede kaydiger boluşat. Деп айткан биринчиси ден соолук, экинчиси бош убакыт. Мына азыркы күнүбүздө экөөсү тең ушунчалык маанилүү. Канчалаган адамдар компьютерде же башка бир телефон менен алек болуп бош убактын кантип өткөзүп жүргөндүгүн дагы билбей жатат. Айрыкча жаштарыбыз ден соолукту дагы азыр түшүнүп эле турабыз. Канчалаган оорукчан адамдарыбыз бар, ошолор үчүн ден соолук биринчи байлык экенин сезип атышат. Ооруп калгандан кийин ал кеч болуп калат да. Ошондуктан биз ден соолугубузду да убагында кам көрүп, жеген тамагыбызга, денебиздин сактыгына дагы убагында кам көрүп жүрүшүбүз керек. Ал эми бош убакытка дагы кыяматта жооп берип калабыз. Жөнөкөй бош сөздөр менен дагы убактыбызды кетирбешибиз керек экен. Дайым бир нерсе менен, жакшылык иштер менен алек болушубуз керек экен.